Kozubay Rahmanov atındağı nomer 16-cı orto mektebi 1-B klas alibbi sabağı Çema Karkıra menen Külkü. Sabahtın maksatı jomok menen tanışat, jomoktu okup tüşünüşöt jana berilgen sorolorga jawap bere alışat, intimaktuulukka, adilettüülükkö, biri-birin uga билүүгө тарбияланышат. Саламатсыңар балдар, маанайыңар кандай? Мен сиздерге ар дайым күн нурундай ачык маанай каалайм. Анда эмесе бүгүнкү сабагыбызды баштайлы. Бүгүн биз сиздер менен Каркыра менен Түлкү кыргыз эл жомогуну өтөбүз. Анда балдар силер жомокту угуп тургула. Каркыра менен Түлкү дос болушту. Экөө бири-бирине кошуна конушту. Каркыра жумурткасыны басып балапан чыгаргандан кийин Түлкүгө келип, "Түлкү дос, мен жем таап келейин, балдарыма көз салып тургун" деди. Каркыра досун, "Эч нерседен кем санаба, бара берген" деп Түлкү анын бир балапанын жеп койду. Анан каркыранын келе турган жолуна ыйлап отуруп алды. Бир убакта каркыра келип, "Түлкү дос, эмне ыйлап отурасың?" деди. Анда Түлкү ого беттер өңүрүп ыйлап, "Ыйлабаганда кантем, көзүм кашайып, көрбөй калыптырмын, узун моюн балапандын бири жок" деди. Каркыра Түлкүдөн шектенип, калган балапандарын алып, бөлөк жерге көчүп кетиптир. Айткылачы балдар, бүгүнкү жомогубуз силерге жактыбы? Андай болсо, берилген суроолорго жооп бергилечи. Түлкү менен каркыранын достугу эмне үчүн сакталган жок? Себеби эмнеде? Түлкүнүн мүнөзү кандай экен? Айтып бергилечи. Каркыра бөлөк жерге көчүп кетип туура кылдыбы? Эмне деп ойлойсуң? Мен силерден суроолорго туура жоопторду күтүп калам. Саламатта болгула.